Баарыңыздарга салам, туугандар! Сиздерге азыр 8 тонналык манипуляторду көрсөтөм. Алгач сиздерге шассини көрсөтөйүн. Шасси Донфэн үлгүсүндөгү, 2025 жылда иштеп чыгарылган жап жаңы шасси. Артында кеңири бир адам бата турган спальныйсы бар, кааласаңыз, эки адам деле жатат. Бул жакта болсо үч адам батканга сиденьясы бар. Бул жакта эки пассажир, анан бир шофер. Көргөнүңөрдөй, бүт баардык функциялары орнотулган, аябай ыңгайлуу, шоферге керектүү баардык нерсе бар ичинде. Мына коробка. Коробкабыз сегиз ступенчатый коробка передач, fast. Двигатель Cummins. Эми сиздерге бул жактан манипулятор тууралуу айтып берейин. Манипуляторубуз 8 тонналык, стреласы беш стреладан турат, беш секционный стрела. Анын узундугу болсо, баардык стрела ачылганда, 19,3 метрге чейин жетет, бийиктиги болсо 21,2 метрге чейин жетет. Эми кузовдун борт тууралуу айта турган болсок, бул 6 метр узундукта. Кааласаңыз, муну 6,5 метр деле кылып жасатсаңыз болот. Эгер андан да узун кылам десеңиз, анда бул 4ке 2 колесный база эмес, 6га 4 колесный база колдонууга туура келет. Азыр буга деле көп нерсе батырсак болот негизи. Азыр эми келиңиздер, бул жакта шассини карасаңыздар, усиленный двухслойный рама, аябай чыдамдуу. Каалагандай жүктү салсаңыздар, көтөрөт. Мындай рамалар бүтөлүп, башка болуп кетпейт, кыйналып калбайт. Мынча айтканда, негизи мына түздөн түз заводдун өзүнүн жасалып аткан жерин көрсөттүм мына сиздерге. Эгер сиздерге дагы ушул сыяктуу 8 тонналык же башка тоннадагы манипуляторлор керек болсо, бизге кайрылыңыздар. Бизде минимум 3 тоннадан тарта 16-20 тоннага чейин баардык түрдөгү манипуляторлор бар. Баарыңыздарга ийгилик! Кайрылыңыздар, сиздерге бат, сапаттуу жана ыңгайлуу бааларда жеткирип беребиз.